Ассалому алейкум, туугандар, ассалому достор. Так, Амансыздарбы? жана. Бүгүн кара ат чыгат, замандан чыгат, Красный Маяктабыз. Ушул аттын түзүлүшүн тартып, силерге Так, жана. маалыматын берели. Аттын Так, жана. каяктан келгенин айтып, достор, мүнөздөмөсүн сурайлы анда. Заман, ассалому алейкум. Алейкум ассалам. Жакшы, ака. Жакшы, кийинки атты чыгаралы, а? Кийинки ат, ака, кудай кааласа. Бул өзүбүздүн сынак ат, ака. Өзүбүздүн ат. Красный Маякка Өзүңөрдүн чабып деген жүргөн ушу ат, ака. айылдын атыбы? Айылдын аты, ака. Бул атты кандай жем жейт, кандай чөп жейт, кантип басат, не кылат, баардыгын айтып беребиз, ака. Кол бала ат. Качандан бери Маякта? Ака, бир 3 жыл, 4 жыл болуп калды окшойт. 4 жыл болду. 4 жыл болуп калды, ака. Жит, жана. Так, жана. Так, жана. Жит, жана. Так, жана. Аттын сыры белгилүү деген. Сыны белгилүү, ака. Айт эми, бул аттын кандай улакка чабылгандыгы, жашы канча? Жашы боюнча 3 асы эми. Толук жаш 3 асы. 6 жаш. 6 жашар. Бышчысынан бери ушакта экен да. Кышысынан бери ушул жерде, ака. Улагы кандай, бейкан. жакшыбы? А? Улагы. Улагыначы жок, ака. Улагы Жок. гарантия. Бул чабып жүргөн, өзү да чабып жүргөн. Мына бирок алып чыгып чабып жүргөн муну, ака. Кыргыз жылкыдан. Таза кыргыз жылкыдан. Э, мына путу эмне болгон, ошону сурап. Бул мына былтыркы, быйылкы жайлоо улакта тебеленди, ака. А, жайлоого чыкты Ооба, булар. бүтүп калды. Ооба, бүтүп калды. Тебеленген. Свежий эле тебеленип кетиптир, а? Азыр немеси ачылып кетти. Ортодо жакшы турабы? Ака, топтон кирип чыгышы, ортодо турушу, жүгүрүшү жок, ака. Жооп, а? Жок. Себеби бул атты бир жерден алсак, гарантия деди деп алып келет элек, ака. Анан сураштыра тургандар ам сураштыра берсин, Замир ака. Айылда жет неме Даша деген баланыкы, ака. Дашанын аты. Даша деген баланын. Бою канча чыгат? И, жена. Тел, жена. А, Заман, бою канча? Замир ака, бою 65ке барып калат, ака. 65. 65ке барып калат. Ооба, 60тан жогору. Мына Тартпадык. оң туягынан башка тебеленген жерлери? Жок, тебеленген жерлер бүткөн, ака. Бул аттын буттары тебеленип, эми ат улакка баргандан кийин тебеленет, ака. Пайпа болобу, неси болот, ака, ат тебеленет. Оозу жумшак. Оозу жумшак, ака. Эки жака бурчу. Жена, припленет, Замир ака, припленет. Тарбиясы жакшы эле, а? Экс. Токточу. Мына жылоолосун да караңыздар. Бунучу, ака, сартан кечке чабам деген адам болосуң, ака. Сартан кечке чабылат бизде эми убактачы. Чарчабайт десең. Чарчабайт, ака. Вот. Дашанын аты. Спортсмен атты, ака, тренировкада жүргөн ат, минилип жүргөн ат. Эч токтотуп бакпайт, ака, ушуну. Кечке минилет. Тага минилет, ака. Жайлоо улактарды хам көрүп келди, Замир ака. Баасын канча деп коет ошондо? Баасынча, ака, ачыгын айтканда, кымбат ат, ака. Кымбат аттардай эле жарап берет. Азыр эгасы менен сүйлөшүп атып зорго түшүттүк, ака. 4,5 миң койдук, ака. 4,5 миң доллар. 4,5 миң койдук. Соода жүрөт. Соода жүрөт, ака. Сенин номериң экранга коюп коелу анда, а? Сураштырып билгендер хам сураштырып алса болот, ака. Кышындасы жакшы акча чыккандан бери болгон, ака. Эми мал кеткен ценаны кайтып биз артынан барбайбыз, ака. Мына, достор, улагына жооп берип атат. Чабылып жүргөн ат экен. Кара аттын баасы 4,5 миң долларга коюлду. Эми бул айтылыш баасы, туугандар. Кеми сөзсүз түрдө болот. Замандын номерин аласыздар эгерде атты жактырып, атка кызыккан болсоңуздар. Так, жана. А, жакшы, Заман, болду, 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 болду. Соода жүрөт экен, а? Соода жүрөт, ака. Болду. Атты азыр улак көп, ака. Улак башталды, тез эле башталып калды. Салып көрөлүчү дегендергечи, ака, Алып барып бересиңерби? айткан жерине, ака. Айткан жерге алып барам деген. Айткан жерине алып барып салдырып көрөбүз. Аттын күчтүүсү, анан арзан уш, ака. Дыханиясы жакшы. Дыханиясы жакшы, ака, ден соолугучу андай кыйылдап пыйлап, жара сакоо покоо деген нерсени көргөн эмес. Болду, Заман. Атты жакшы карайт, үйүндө жакшы таптап турган ат. Соода береке анда. Рахмат, ака, сизден. Ийгилик. Базарыңа берсин. Так, жана.